Таңайбек Зулпыев Ош облыстық Курчак театрында 30 жылдан бері эмгектенет. Бул аралыкта ал жүздөгөн чыгармаларга музыка жазып, аны коштоп сахнага алып чыгууга жетишкен. Бүгүн өзгөчө талантын мээнетин акыбети кайтты. Таңайбек Зулпыев Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер наамына татыды. Ошол бөбөктөргө жакшы накайыл. Ар бир ойнолгон спектакльдерде ошол бөбөктөрдүн аюу, мышык болуп кандай образ болсо, ошолордун образына жарата ошол музыкаларды жаратып берем. Ошондон бери 30 жылдай эмгектенип койдум ушул театрда. Бүгүн Ошто өнөр адамдарын башын бириктирген эл аралык театр күнүнө карата иш-чара уюштурулду. Маданият тармагына эмгеги сиңген өнөр адамдары бир катар сыйлыктарга татыды. Апа Зайнаков атындагы Баткен драма театрынын жамаатына 200 000 сом ыйгарылды. Пандемия учурунда аталган театр өнөрпоздору талыкпай эмгектенгендиги эске алынды. Биз эл менен болгон байланышты ошо маданий арга азык тартуулоонун бир жаңыча ыкмасы менен иштөөнү ишке ашырып, элибизге руханий азык тартуулоодо ушул онлайн шартында иштөөнү демилгелеп алып чыгып, эл менен болгон байланышыбызды андан бетер күчөтүп, элибизге аз да болсо ошо моралдык жактан колдоо көргөзүп, алардын ушуну демине дем, күчүнө күч кошуунун үстүндө иш алып бардык. Министр Кайрат Иманалиев белгилегендей, быйыл маданият тармагына өзгөчө көңүл бурулат. Ошондой эле аймактагы театр өнөрпоздору Казакстан менен Өзбекстандын театрлары менен кызматташат. Жакында коңшу өлкөлөргө атайын иш сапарларга чыгышы күтүлүүдө. Ошонун алкагында буюрса биз Ош Жалалабад Баткен областынын драмалык театрлары, филармониялары Өзбекстан Республикасына ушул жылы атайын гастрольго барышат, чыгармачылык сапарга барат. Ушул чектеш областтарга барып атышат дегенде Наманган областына, Фергана областына жана Андижан областына. Андан сырткары Борбор калага дагы биз уюштурабыз. Бул мына жакын арада биздин көркөм эксперттик комиссия булардын бара турган спектакльдерин аныктап Өзбекстанга жиберебиз. Быйыл бул тармактын кызматкерлерин айлык маянасы күз айларында жогорулай тургандыгын министр кубануу менен белгиледи. Анткени көп жылдар бою маданият кызматкерлерине көңүл бурулбай келген. Мындан сырткары келерки жылы социалдык маселе болгон турак жай курулат. Ош шаарында белгиленип жаткан эл аралык театр күнү мындан ары аймактарда кезек кезеги менен уюштурулат. Анткени буга чейин бир гана Борбор калада өтүп келген. Быйыл биринчи жолу келип атабыз, мындай өзгөчө болуп атат. Биз дагы жүрөктөрүбүз толкундап, өзүбүзгө жакын жерде дегендей алыска кыйналып барбастан анан жамаатыбыз менен жалпы жамаат келгенге шарт түзүлүп атат. Биз ошо Тилекеев атындагы филармониясы жамаатыбыз келдик. Буюрса мындан аркы биздин маданиятта өзгөрүүлөр болот деген ишенчтебиз. Ал эми быйыл министрлик эки чоң иш чараны пландап жатат. Бабыр атындагы өзбек драма театрынын 100 жылдыгына карата Артордо фестивалы Ошто өтөт. Ал эми Советбек Жумадыловдун 90 жылдыгына арналган чоң саамалык ысык көлдө белгиленет. Самара Асанбай, Эдил Алиев, ЛТР, Ош шаары.